Саламатсыздар бы. НТС телеканалынын түз эфиринде жаңылыктар менен таанышалыңыздар. Студияда Мирзат Муканов. Чүй областынын Кайыңды шаарындагы эт комбинатынын аймагында жайгашкан мунай зат ташуучу цистернадан өрт чыкты. Окуя кечээ 27 сентябрда катталган. Алынган маалыматтар боюнча көлөмү 3000 метр куб болгон цистернадагы бензин күйүп от чыккан. Окуя болгон жерде бир бөлүм иш алып барган. Жалын кечки саат 9:00 толугу менен өчүрүлгөн. Бирок кырсыктын кесепетинен айдоочунун колу күйүп жеңил жаракат менен тез жардам кызматы аркылуу ооруканага жөнөтүлгөн. Учурда анын абалы канааттандырарлык экени айтылууда. Азыркы тапта өрттүн келип чыгуу себеби такталып жатат. Кайрадан авария. Жол кырсыгы Чүй областынын Жайыл районуна караштуу Полтовка айылында катталган. Бул тууралуу Чүй областык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан билдиришти. Окуя кечээ кечки саат 8:30 чамасында Бишкек Каравалта жолунда катталып, анда лимузиндин айдоочусу рульду башкара албай машина жолдун ортосундагы бетон тосма урунган. Кырсык катталган жерге тез жардам кызматы, милиционерлер тартылган. Күбөлөрдүн айтымында 9 адам медициналык жардам алууга кайрылган. Чүйдөгү Аламүдүн районунун Байкелди айылына жакын жердеги тоодон чыккан өрт толугу менен өчүрүлдү. Маалыматты өзгөчө кырдаалдар министрлиги таратты. Эске салсак, от 2 күн мурда түнгө маал тутанган. Анын кесепетинен болжол менен 300 гектар жердеги тоонун боорундагы кураган чөп өрттөнүп кеткен. Жалынды өчүрүү үчүн жалпысынан 80 куткаруучу, мындан тышкары жергиликтүү тургундар тартылган эле. Кырсыктын кесепетинен жабыркагандар болгон эмес деп айтылат өзгөчө кырдаалдар министрлиги тараткан маалыматта. Афганистан Ислам Эмираты түзүлгөнүн жарыялаган талиптер Таджикстан менен чектешкен Тахар провинциясына атайын даярдыктагы 10 000 деген согушкерин жөнөттү. Бул тууралуу аталган кыймылдын өкүлү Забибулла Муджахид өзүнүн социалдык баракчасына жазып, аскердик унаалардын жана формачан адамдардын сүрөттөрүн жарыялаган. Анын айтымында мындай чара коопсуздукка жаралган коркунучту жок кылууга багытталган. Деген менен тажик бийлиги бул маалымат бир аз апыртылган деп эсептейт. Бирок ошол эле учурда алар чек аранын ар жагындагы экстремисттик топтордун аракеттерин көзөмөлдөй турганын билдиришкен. Улуттук банктын төрагасы отставкага кетеби. 24 KG агенттиги өздүк булактарына таянуу менен бүгүн Толкунбек Абдыгулов экономика жана фискалдык саясат комитетинин жыйынында кызматтан кетерин расмий түрдө жарыяларын жазып чыкты. Бирок аталган мекеме бул маалымат тууралуу комментарий бере элек. Улуттук банк жөнүндө мыйзамга ылайык төрага өз каалоосу менен жазган арыздын негизинде жумуштан кете алат. Бирок отставкасы жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынышы керек. Деген менен азыртадан эле жетекчилик орунду мелжегендер бар экени айтылууда. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев парламенттин комитетине Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгуловту өз арызы боюнча кызматтан бошотуу боюнча документтер келип түшкөнүн Telegram каналында билдирди. Анын айтымында Кубанычбек Бөкөнтаевди төрагалык кызматка көрсөтүп жатышат. Бөкөнтаев убагында Улуттук банктын төрагасынын орун басары болуп иштеп калган. Бишкектин жаңы вице-мэрине ишенбөөчүлүк көрсөтүлдү. Демилге шаардык кеңештин депутаты Казыбек Эргешев тарабынан көтөрүлдү. Ал Азат Узаковту саботаж кылып жатат деп айыптады. Айтымында вице-мэр фракциялардын туруктуу комиссиялардын жыйындарына барбай, мэриянын шаардык кеңештин ишине катышпай келет. Бул байланыштуу ынтымак фракциясы вице-мэрге ишенбөөчүлүк көрсөтүү чечимин кабыл алган. Бул сунушту башка саясий бирикмелер дагы колдоду. Эми Бишкек шаарынын мэри Айбек Жумшалиев 9 октябрга чейин аталган маселе боюнча маалымат бере турган болду. Эске салсак, Азат Узаков вице-мэр кызматына 3 сентябрда дайындалган эле. Жогорку кеңешке депутаттарды шайлоого 40 талапкер катышуу ниетин билдирди. Алардын арасында азыркы жана мурдагы эл өкүлдөрү жана БШКнын мурдагы мүчөлөрү, аким болуп иштеп калгандар, активисттер, милиционерлер бар. Борбордук шайлоо комиссиясынын календардык планына ылайык, бир мандаттуу округтардан кандидаттар 13 октябрга чейин көрсөтүлүшү керек. Ал эми катталуу үчүн документтер 18 октябрга чейин тапшырылат. Бишкекте айрым мектептерде коронавирус аныкталгандыгына байланыштуу айрым класстар карантинге жабылды. Бул тизмеге номер 48, 70, 13, 8, 11, 38, 4, 65, номер 66 мектептердеги бирден класс киргизилген. Ал эми экиден класс жабылгандардын катарында Ленин районундагы номер 9 мектеп бар. 3 класс жабылган билим берүү мекемелери да жок эмес. Алардын бири Свердлов районунда жайгашкан номер 4 мектеп.
Белгілі кетсек, бекітілген іш-шаралардың алгоритміне лайық, егер мектеп оқушыларынан коронавирустың белгілері анықталса, анда аны мектепке жібермеу керек. Спутник V вакцинасы менен коронавирусқа қаршы емделгендер АКШ-ға кіре албайды. Мындай чектөө ноябрдан тарта иштей баштайды. Аталған вакцина дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму жана Америкалық бийлик тарабынан тастыкталбаптыр. Ошол себептүү ушундай чечим кабыл алыныптыр. Буга чейин дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму Россиянын вакцинасын чыгарган фабрикалардын биринде өндүрүштүк иштер тийиштүү талапты аткарбай жатат деп жарыялаган. Алынган маалыматтар боюнча Спутник V препараты 4 миллиардтай адам жашаган 70 өлкөдө тастыкталып, 448 миллион дозасы чет өлкөгө сатылыптыр. Сіздер ақырқы сааттар қалынға малыматтар мен таныштыңыздар. Саламат атыныңыздар. Thank you.